Ассалому алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр! Алдыңыздарда кезектеги биздин обзор. Кореядан свежий келген бул автоунаа сатылууда. Hyundai Avanta, 2019 жылкы, 1.6 объемдогу газ. Бул унаа 3-4 күн мурда Корея өлкөсүнөн келди. Растаможка кылдык, оформление болду, номер алынды. Кыскасы, машина даяр. Машина өзүмдүн атымда, бул сатылууда. Буну аукциондон алганбыз. Бүт родной краскада, эч кандай урулган, алмашкан, краска болгон деталь жок. Сырты таптаза. Бир гана бир эки жерлеринде мындай сызылган жерлери бар. Мына бир алдыңкы бамперинде, ал экинчи эмес. Башка жагы баардыгы жакшы. Машинанын иши жок, ходовойлору жумшак машина экен. Электроникасы, мотор жагы, коробка, баардык жагы законный. Эч кандай вложение кылбайсыздар, только айдайсыздар. Мына бул жер контейнерде жүктөлгөндө скотчтөлгөн экен. Буну баягы антискотч менен чыгарып койсо болот. Бул Аванта үлгүсүндөгү унаа, Аванта 7 делет. Бул бизде простойраак комплектацияда. Баллондору темир диска, колпагы менен, корейский, өзүнүкү. Баллондордун, шиналарынын абалы өтө сонун. Кумхо корейский, 90% бар. Бул жакшы айдасаңар, 2 жыл, 2 жыл кызмат кылып берет. Автоунаада өзгөчөлүктөрү ушул жаңы дизайн да. Машина өтө экономичный экен. 1.6 объем газ. Бул Бишкектен Ошко чейин 1,5 миң сомдук газ менен келди. Бул унааны кимдер айдаса болот? Ушу көп жүргөн, шаарда эки жакта көп жерге барып, баягы тез тез күнүнө бир минимум 50 километр жүргөн адамдар айдаса сонун, экономичный экен. 100 километрине 250-300 сомдун тегерегиндеги газ кетет экен. Өтө экономичный. 500 сомдук куюп койсоңор, газ жарым бак болот экен. Жарым бак менен көп айдайсыңар. Кыскасычы, ушундай. Машинада повторитель поворот бар, бесключевой доступ жок. Бул беш месталуу автоунаа. Ичи менен тааныштыра кетсек, электропакет баардыгы бар. Блокировка зеркал, центральный замок ачат жабат полный. Сиденьясы таза, жыртылган, чийилген жерлери жок. Абалы өтө сонун. Руль корректировка, панель прибордун освещениясы, антизанос. Бул унаа менен тааныштыра кетсек, бул унаанын родной пробеги 173 000 болчу. Бишкектен айдап келдик, ушул жерде жүрдүк, 174 болуп калыптыр. Машинага андроид монитор койдурганбыз кымбатынан. Задний камера койдуруп койдук. Буда кондиционер бар, мына температура регулировкасы бар. Кыскасы, бар да. Мына эме режим вождения деп коет: нормальный режим, эко режим, спорт режим. Машина ушундай. Бисмилла деп жүргүзөбүз. Машинада эч кандай вложение кылбайсыздар, туугандар. Баардык нерсеси жайында иштейт, только айдаш керек. Задний камера көрсөтөт. Бул аялдарга жакшы машина. Видеорегистратору бар, корейский, жакшысынан. Алдындагы, аркандагы тартат. Күзгүлөр, көз айнек салып койсоңор болот. Бүт эмелер иштейт. Машина ушу сатылууда. Мультируль бар. Мына музыкаларды мына жерден башкарып эле кете бересиңер. Музыканы жылдырат, эме кылат. Бул жак менюсу, мисалы, давление шина көрсөтөт, машина канча километр жүргөн, канча километрге газы жетет. Мисалы, 500 сомдук газ куйганмын, жарым болчу. Мына 2 күндөн бери жүрөм, эч канча өзгөргөн жок ошол. Машина Ош шаарында, туугандар. Эгер кимге ким кызык болсо, кайрыласыздар. Машина бардачогу кеңири. Ушундай документтерди салып койсоңор болот. Aux, USB, мына флешка салып, музыка, кино уксаңар болот. Мына эко эмеси, прикуриватель, подлокотниги бар. Ичине көп нерсе салсаңар болот.